Отуруп алгыла, тияка өтүп алгыла. 5 мүнөт убактыбыз бар, 5 мүнөт. Урматтуу эл журт, урматтуу туугандар. Азыр эми болор иш болду, баардыгы билесиңер. Эми, урматтуу туугандар. Жок кылгыла камераны, бачыр. Отур, отур, отур. Отургула, алдагылар, отургула. Отургула, балдар. Ускубай болду. Мындан ары бизге эмне керек? Эң башкысы бизге тынчтык керек. Тынчтыкты орнотушубуз керек. Мындан 2 күн мурдагы позицияларга, нулевой позицияларга келишибиз керек. Так, мурдан 2 күн мурдагы позициялардын баардыгын биздики менен, тигилердики менен ошо позицияларга келишибиз керек. Биз алардын 1 метр жерини алайлы же башка кылайлы деген оюбуз жок. Бирок ошол эле мезгилде өзүбүздүн 1 метр жерибизди эч кимге бербейбиз, кудай кааласа. Азыр бизде мына силер тынчсызданып атасыздар. Баардык күч, мүмкүнчүлүк баардыгы бар. Баардыгы бар, кудайга шүгүр. Так, мен ал жагын айтпай эле коеюн. Эми азыр булар менен кошо биз жолугушууга кетип. Булардын жетекчилери азыр келди. Мына мен, губернатор экөөбүз, так, Өмүрбек Суналиев экөөбүз азыр жолугушууга кетип атабыз. Булар менен жолугушуп туруп, эң башкы маселе нулевой вариантка келебиз. Анан дальше сүйлөшө баштайбыз. Так, анан токтоп тургула. Азыр эгерде биз дагы ситуацияны мындай эме болуп келе турган болсо, анда анын бизге азыр кереги жок. Эч кимге кереги жок. Тирүү адамдын кыргыз болобу, тажик болобу, кереги жок. Биз ушуну токтотойлу, туугандар. Токтотойлу. Эң башкысы адамдын өмүрүн, ден соолугун сактап калайлы. Мына күйгөн үйлөр бар, күйгөн нерселер бар, алардын баардыгын ордуна коебуз. Аларды ошон үчүн өлгөндөрдү ордуна кое албайбыз. Ошон үчүн өлгөндөр, баягы ден соолугунан ажырагандар көбөйүп кетпеш үчүн азыр токтотушубуз керек. Ал эми канча силер дагы керек болот. Блогерлер, телефонунан Эл жолуңузга барып, кол коюп берген. Чыгар, чыгар! Азыр мына Россия экөөбүз кайта баратабыз, экинчи раундда болот. Мына силер айтып аткан жер-жерлерде нулевой вариантка келгенбиз. Азыр жер-жерлерде баардыгын мурункудай болсо, жанагы баардыгын алып, өлгөндөрдүн немелерин дагы баардыгын эметебиз деп, азыр мына сүйлөшүүгө кетип баратабыз. Азыр биз сүйлөшүүгө кетип баратабыз. Силерден Угайык, туугандар, угайык. Силердин ынтымак болгонуңар, баардыгыбыздын бир мушун болгонубуз, бир мушун болгонубуз ошол пайданы алып келет. Ар кимибиз ар жака тарта бербейли, аяка бияка кылып. Бул жерде айтып атабызбы, мына биз чуркап жүрөбүзбү, мына балдар коргоп атабы, до конца турабыз, коргойбуз. Силер ынтымак болуп, ызы чуу болбой, урушпай, талашпай, бизди угуп туруп туруңуздар. Мына эң башкысы ушул. Болду. Болду, аяк. Мага сөз берсе керек. Мага бергин.